Президент Садыр Жапаровдун Венгрияга болгон расмий сапарынын алкагында бир катар эки тараптуу документтерге кол коюлду. Өлкө президенттери Садыр Жапаров менен Катлин Новак Кыргызстан менен Венгриянын ортосундагы стратегиялык өнөктөштүктү бекемдөө жана өнүктүрүү жөнүндө биргелешкен декларацияга кол койду. Ошондой эле тараптар бир катар документтерге кол коюшту. Эки өлкөнүн юстиция министрлиги укуктук чөйрөдө кызматташуу жөнүндө макулдашуу жана соттук эксперттик ишмердүүлүк жаатында кызматташуу жөнүндө макулдашуу, Кыргыз Республикасынын Санариптик өнүктүрүү министрлиги менен Венгриянын Улуттук архивинин ортосундагы кызматташуу жөнүндө макулдашуу, Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетине караштуу жеке маалыматтарды коргоо боюнча мамлекеттик агенттик менен Венгриянын маалыматтарды коргоо жана маалымат эркиндиги боюнча улуттук органынын ортосундагы кызматташуу жөнүндө макулдашуу, Кыргыз Республикасынын президентине караштуу Жусуп Абдрахманов атындагы Мамлекеттик башкаруу академиясы жана Венгриянын Мамлекеттик кызмат университети ортосундагы кызматташуу жөнүндө меморандум, Кыргыз Республикасынын Тышкы иштер министрлигинин Казы Диканбаев атындагы дипломатиялык академиясы жана Этвош Лоран атындагы Будапешт университети ортосундагы өз ара түшүнүшүү жана кызматташтык жөнүндө меморандумга кол коюлду.